суроом мыйзам эмес боюнча Алмаз Ахунжанович, бир кайрылуу бар эле да. Мага ушул Корумдуу айылынан бир өзгөчө баланын апасы кайрылды да. Тилекке каршы ушул өкмөт бөлө турган акчаны дагы эле ала албай атат. Ушул сиз билгендей 18 августта катуу жааган жамгырдан соң Ысык Көл облусунда бир катар айылда сел жүргөн. Ушул өзгөчө баланын апасы бүгүнкү күндө аябай кайгырып атат да. Эмнегедир бул акча дагы эле бөлүнө элек. Биз ушул жабыркаган үйлөрдө ушул экинчи, үчүнчү категорияда, биринчи, экинчи категориядагы үйлөргө компенсациялар бере элек экен. Үчүнчү категориялар мындай жеңил жаракаттарды алган үйлөр алыптыр, оор ушул жабыркаган үйлөргө дагы эле акча бөлүнө элек экен, бериле элек экен. Анан мен суранып кетет элем, бул өтө туура эмес, анткени биздин жарандарыбыз өзүңүз көрүп атасыз, суук күтпөйт. Уже суук болуп баштады. Көлдө өзгөчө бат суук түшөт. Анан бул маселе өтө маанилүү, анткени ушул бүгүнкү күнгө чейин селдин кесепетинен зыян тарткан жарандарыбыз дагы эле жардамды ала элек. Анан турак жайларын жабыркаган жарандарга материалдык жардам көрсөтүлбөй келип жатат да. Аба ырайынын кескин өзгөрүшү менен алдыда кыш мезгили кирип келе жатат. Корумдуу айылынын тургундары жаш балдар менен турак жайларын кышка даярдыгы. Жамиля Кубанычбековна, кечиресиз, мен бул жерде кыскача айтасызбы? Оюн жөнүндө сүйлөбөй, биздин жарандарыбыздын тагдыры боюнча маселесин көтөрүп атсам, мени, пожалуйста, не прерывайте. Бул өтө маанилүү маселе. Негизгисин айттыңыз да. Кыш түшкөндө биздин жарандарыбыз жардам ала албай жатса, мени, пожалуйста, не прерывайте. Мен өзүм жөнүндө маселени көтөргөн жокмун да. Жарандар кайрылып атса, көтөрүшүм керек да. Ошол үчүн биз бул жерде иштеп атабыз. Ар кандай маселеге келип туруп, анан кийин айтышыңыз керек болчу. Мен бир иш-чараларда жүрүп, жетишпей калдым. Тем более бүгүн Рахмат. Кийинки сөз Адырбаев Жылдыз Эсенбековнада. Процедурный 5-ші микрофон. Айсулуу Турузбековна, сиз болсо мыйзам долбоору жөнүндө айткан жоксуз. Башына баарын айттыңыз. Во-первых, не комментируйте меня, Джамиля Кубанычбековна. Я вас заранее предупредила, что я буду говорить не касательно законопроекта. Вы об этом знали. И вы все равно меня прервали. Хотя такого права вам регламент не дает. Если бы я вас заранее не предупредила бы, да, я бы сказала, да, извините меня. Но здесь вы совершили ошибку. Если я по регламенту вы должны были... Джамиля Кубанычбековна, я знаю, что я должна была. Я вас заранее предупредила об этом. По процедурному. Соблюдайте, пожалуйста, субординацию. Когда депутат выходит к процедурному микрофону, давайте процедурный микрофон тогда, когда он выходит, а не тогда, когда вы считаете это нужным. Я здесь не свои вопросы поднимаю. Если ко мне обращаются граждане, которые после схода сели, еще в августе месяце до сих пор не могут получить свои пособия, не могут получить помощь от государства, которая должна была поступить сразу же. Тем более это люди, которые сильно пострадали, это люди, которые с первой и второй категории, у которых на руках дети-инвалиды. И вы в этот момент начинаете прерывать то, о чем я говорю. Так нельзя делать, Джамиля Кубанычбековна. Я здесь не свои вопросы лоббирую, а интересы наших граждан отстаиваю. И не забывайте, что каждый депутат сюда приходит и делает свою работу. И не заводите себе такую новую привычку решать, кому говорить, а кому нет. Вам регламент такого права не давал. Вышел депутат в процедурному кабинету. Это все должны выйти и по процедурному и я сказать. Я вас предупредила об этом, я сказала, я извинилась заранее, я вам об этом сказала. А дальше, что я должна делать, я знаю, согласно регламенту, что я должна делать. Я здесь делаю свою работу, и вы делаете свою работу. Поэтому то, что касается этого вопроса, Алмаз Ахунжанович, у меня большая просьба, возьмите, пожалуйста, под контроль. Уже ноябрь на носу, уже снег скоро начнется, но нельзя же так делать. Наши граждане действительно страдают, они не могут ни ремонт сделать, ни утеплить. Женщина обращается с ребенком, она говорит, ребенок постоянно болеет, он у нее, получается, особенный ребенок, понимаете? Но так нельзя поступать. Большая просьба Кабинету министров рассмотреть поскорее этот вопрос, все необходимые документы принять уже и раздать эту помощь нашим гражданам. Село Корумду, все села, которые пострадали от селей, большая просьба, обратите внимание, уже скоро холода начинают. Люди же не могут ждать, пока Джамиля Кубанычбековна микрофон даст.